УТР-4 телеканалында жаңылыктардын кечки чыгарылышы, студияда Жанара Эсенова. Саламатсыздарбы? Президент Садыр Жапаров 2024 жылдын 8 апрелинде Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети менен Азербайжан Кыргыз өнүктүрүү фондунун ортосундагы Кыргыз Республикасынын аймагында Азербайжан Кыргыз өнүктүрүү фондунун болуусун шарттары жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Мыйзам Жогорку кеңеш тарабынан 2024 жылдын 17 апрелинде кабыл алынган. Мыйзамдын максаты Кыргыз Республикасынын аймагында Азербайжан Кыргыз өнүктүрүү фондунун иши үчүн жагымдуу шарттарды түзүү болуп саналат. Белгилей кетсек, макулдашууга ылайык фонддун имараттары кол тийгиз. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик органдарынын өкүлдөрү фонддун имаратына өздөрүнө жүктөлгөн функцияларды аткаруу үчүн фонддун башкармасынын Кыргыз тараптан тең төрагасынын жана фонддун башкармасынын Азербайжан тараптан тең төрагасынын макулдуулугу менен гана кире алышары каралган. Ошондой эле макулдашуу менен фонд эл аралык уюмдар жана алардын өкүлчүлүктөрү үчүн каралган тартипте Кыргыз Республикасында бажы алымдарынан, салыктардан жана ушуга байланыштуу жыйымдардан бошотулары аныкталган. Министрлер кабинетинин төрагасы президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаровдун Америка Кошмо Штаттарынын бир катар шаарларына болгон жумуш сапары аяктады. Вашингтондо төмөнкү эки тараптуу документтерге кол коюу аземи болду. Кыргыз Республикасы менен эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы туруктуу агро-азык-түлүк кластеринин өнүктүрүү долбоорунун ишке ашыруу үчүн Кыргыз Республикасына 35 миллион АКШ доллары суммасында каржылоону берүү жөнүндө макулдашуу, Дүйнөлүк банк тарабынан каржыланган 7,64 миллион АКШ доллары өлчөмүндөгү айылдарды суу менен камсыздоону жана канализацияны туруктуу өнүктүрүү долбооруна экинчи кошумча каржылоо маселеси жөнүндө Кыргыз Республикасы менен эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы макулдашуу. Акылбек Жапаров баштаган Кыргыз Республикасынын делегациясы бир катар технологиялык корпорациялардын өкүлдөрү менен бир катар жолугушууларды өткөрдү. Атап айтканда алар Apple Inc. компаниясынын башкы кеңсесинде болушту. Сан-Францискода Nvidia корпорациясынын башкы кеңсеси, Hewlett Packard компания Америкалык корпорациясынын кеңсеси, ошондой эле венчурдук инвестор жана ишкер Тим Дрейпер менен жолугушуу өткөрүлдү. Иш сапардын алкагында Силикон өрөөнүндөгү Кыргыз Республикасынын жогорку технологиялар паркынын үйүнүн ачылышы болду. 2024 жылдын 22-23 апрелинде Улуу Британиянын тышкы иштер министри Лорд Дэвид Кэмерон Кыргызстанга расмий сапар менен келди. Сапардын жүрүшүндө эки өлкөнүн тышкы саясий ведомстволорунун башчыларынын сүйлөшүүлөрү орун алып, анын алкагында Кыргыз-Британиялык кызматташтыгынын келечеги жана перспективалары кеңири талкууланды. Ошондой эле Лорд Кэмеронду министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен жолукту. Мындан тышкары президент Садыр Жапаров менен да жолугушуу орун алат. Ош облусунун аймагында селден улам өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Бул тууралуу президенттин Ош облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматка ылайык, облус башчысы Элчибек Жантаев кырдаал боюнча чукул жыйын өткөрүп, селден улам облус аймагында орун алган маселе талкууланды. Онлайн режимде өткөн жыйынга облустук жетекчилер, жаранды коргонуу өкүлдөрү жана район жетекчилери катышты. Талкуу учурундагы кырдаал боюнча маалымат берилип, акыркы күндөрдө аткарылган иштер талдоого алынды. Өзгөчө кырдаал министрликтин Ош облусу боюнча башкармалыктын башчысынын милдетин аткаруучу Замир Эрмаматов жалпы облустагы абалга сереп салып, өзгөчө кырдаал режимин киргизүү боюнча сунуш киргизди. Бул сунуш жаранды коргонуу өкүлдөрү тарабынан колдоого алынды. Кырдаалды жана талкууланган жүйөлөрдү эске алуу менен президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Элчибек Жантаевдин буйругу менен өзгөчө кырдаал режимин киргизүү чечими кабыл алынды. Белгилей кетсек, 20 апрелден тарта Ош облусунун аймагында сел жүрүп, үйдүн короолорун, унаа жолдорду суу каптап, бир адам каза болду.
Бийликти күч менен басып алууга аракет кылган деп издөөдө жүргөн KG Group курулуш компаниясынын башчысы Имамидин Ташев кармалды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын УКМКнын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, ал 22 апрелде Чүй облусунун Панфилов районунун Кайыңды айылында кармалган. Тактап айтканда, Ташев Кыргызстан жана Казакстандын мамлекеттик чек араларын Алматы шаарынан Кара-Балта шаарына чейин мыйзамсыз кесип өтүп, бийликти басып алуу максатында каршылык акциясын өткөрүү үчүн күчтөрдү бирдиктүү боюнча убактылуу штаб уюштурууну пландап жаткан жеринен кармалды деп айтылат маалыматта. Эске сала кетсек, буга чейин Кыргыз Республикасынын УКМК тарабынан 1983 жылы 2 августта туулган Кыргыз Республикасынын жараны Ташев Имамидин Асамидинович коммерциялык жана башка уюмдардын кызматкерлерин бийликти күч менен басып алууга жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланууга чакырганы үчүн мамлекеттер аралык издөөгө алынган. Издөодө жүргөн Имамидин Ташев бийликти басып алуу максатында калкты адаштыруу үчүн социалдык тармактарда да активдүү иш алып барган. Учурда тиешелүү тергөө иштери жүрүп жатат. Акылман президенттик лицейинин 2024-2025 окуу жылына карата конкурстук тандоосу үчүн каттоо башталды. Бул тууралуу бүгүн Кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйынында Билим берүү жана Илим министрлигинин мектептеги жана мектептен тышкаркы билим берүү башкармалыгынын башкы адиси Айнура Кусейинова билдирди. Анын айтымына караганда, каттоо 22 апрелден 2 майга чейин уланат. Тандоо 3 этаптан турат. Биринчи жана экинчи этапта тестирлөө онлайн түрүндө, ал эми 3-чү этапта оффлайн форматта болот. Ага 3 категориядагы балдар катыша алат. Томолой жетим, жарым жетимдер жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары. Учурда бул тизмеге кире тургандар райондук билим берүү бөлүмдөрүндө такталып жатат. Азыркы этапта каалагандардын саны 1000ден ашкан, деди ал. Акылман президенттик лицейинин директору Эмиль Рыскулов сынакка өлкө боюнча 6-классын окуучулары катыша аларын айтты. Былтыр ар бир мектептен эң мыкты жакшы окуган бирден гана бала деп чектөө коюлган экен. Быйыл болсо биз андай эмес, баардык окуучулар катышсабы деген сунуштадык элек. Бирок бул өзү социалдык проект болгондуктан, жанагындай аз камсыз болгон, жардамга муктаж үй бүлөнүн балдары же болбосо жетим, тоголок жетим балдар жана эң жакшы жана жакшы деген баалар менен окуган балдар гана катышууга мүмкүнчүлүк бердик. Бул болсо да бир аз да болсо бир мектептен бир эле бала эмес, бир канча баланын, окуучунун катышуусуна мүмкүнчүлүк түздү деп ойлойбуз. Албетте 3 тур кылып атабыз. Биринчи турда онлайн, экинчи турда дагы онлайн. Бала үйдөн эле телефон аркылуу же тескеринче компьютер менен мектептен деле кирип экзаменге катыша алат. Суроолор биринчи тур үчүн кичине жеңилирээк берилди. Кайсы предметтерден берилет? Математикадан, логикадан, тарых, кыргыз тил жана орус тил. 5 предметтен экзамен тапшырышат. Математикадан 25 суроо, 15 суроо логикадан берилет. Ал эми кыргыз тил, орус тил жана тарыхтан болсо 15-15тен суроолор бар. Андан сырткары 3-чү турган келген балдарга англисче деңгээлин бир аз билүү үчүн дагы англис тил сабагы кошулду. Биз болсо 3-чү турду жеринен областтарга барып, өзүбүз оффлайн кабыл алабыз. Бул жердеги экзамендерди кабыл алуу мектеп ичинде түзүлгөн комиссия жана Билим берүү министрлигинен дагы мүчө жана биздин камкордук кеңеш, попечительский советтин ичинен дагы комиссиялар түзүлөт. 3-чү турда ар бир окуучунун эмгеги, иштери, жанагы 3 категориядагы окуучулардын толук ушулар таза кирдиби, ар түрлүү коррупциялык ыкмалар жокпу, ачык болуш үчүн баардыгын ачык өткөрүүнү талап кылып атабыз жана уюштуруп атабыз. Кыргызстанда өз идеяларын иштеп чыгууга жана каттоого кызыгуу артууда. Өлкө боюнча университеттерде технологияны жана инновацияны колдоо борборлору ачылууда. Бул темага арналган бүгүнкү семинарда инновациялык чөйрөдө укуктарды сактоонун маанилүүлүгү талкууланды. Интеллектуалдык менчик укугун колдонуу маселелери азыркы учурда дүйнө жүзү боюнча актуалдуу бойдон калууда. Акыркы жылдары Кыргызстанда ойлоп табууларды пайдалануу жана аларды инновацияларга, жаңылыктарга айландыруу көйгөйлөрү жана башка чыгармачылык ишмердүүлүктүн алдыңкы натыйжалары өтө курч болуп калды. In WIPO
Интеллектуалдык менчик изилдөө жана иштеп чыгуунун өнүгүшүнө салым кошолот. Бирок экинчи жагынан жогорку окуу жайлары башка жерлерде, мисалы башка мекемелерде же илимий мекемелерде колдонулган билимдин булагын билдирет. Алар интеллектуалдык менчик укуктарынын сакталышынан камсыз кылуу үчүн кандай саясатты сакташы керектигин билиши керек. Бул маселенин алкагында жогорку окуу жайлардагы интеллектуалдык менчик жана инновациялык саясат аттуу семинар болуп өттү. Семинардын максаты жогорку окуу жайларында интеллектуалдык менчик жана инновациялык саясатын биргелешип ишке ашырууну талкуулоо болуп саналат. Бул ошо дүйнөлүк рыноктарга атырар жол ачуусу деп биз түшүнүп билебиз. Ошо интеллектуалдык менчик жана инновациялар багытына арналган бүгүнкү күндө ошо вуздардагы ойлоп табуучулук, интеллектуалдык менчик кандай деңгээлде ишке ашып жатат, эгерде биргелешкен аракеттерди биз бул кезге чейин деле көрүп келгенбиз. Мындан ары дагы интенсивдүү инновациялык ыкмалар менен жүгүртүү болсо, биз кандай аракеттерди чогуу чаран көрүшүбүз керек. Бүгүн дүйнөлүк рынок талап кылгандай баягы ошол турмушка ашыруу максатында биздин Кыргызстанда ойлоп табуучулукту шарттап, эгерде ошо тийиштүү органдар, биз, вуздар жана ошо жергиликтүү бийликтер, биз баарыбыз бир организмдей кыймылдап аракетибизди көрсөк, балким ошо дүйнөлүк рынокторго кирип кетүү шарттары дагы түзүлөт да. Кыргызстанда технологияларды жана инновацияларды колдоо борбору суроо талапка ээ болууда. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча жогорку окуу жайларда мындай 25 борбор ачылган. Бул борборлор буга чейин патенттелген иштеп чыгууларды табууга же өзүлөрүнүн документтерин каттоого жардамга муктаж студенттер үчүн иштелип чыккан. Нурай Кайратова, Эрмек Кадыров, Фото РК Чүй. Чүй облусунун тургундары 2 күндүн ичинде 960 тоннадан ашык таштанды тазалашты. Ишембили Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына утурлай ишке ашты. Белгилей кетсек, апрелдин 3-чү ишембиси өлкөнүн бардык аймактарында улуттук тазалык күнү деп жарыяланып, быйыл бул күн 20 апрелге туш келген. Аталган өнөктүккө Чүй облусунун тургундарынын активдүү катышып, ишембиликке 20.800 адам чыкты. Тургундар 490,3 гектар аянтты тазалашты. Тазалоо иштерине 191 техника тартылган. Ошондой эле 25.822 көчөт, анын ичинде 3.156 ийне жалбырактуу жана 16.951 жазы жалбырактуу. Андан тышкары 5.715 жемиш өсүмдүктөрү отургузулган. Ишембиликтин жүрүшүндө 348 чакырымдан ашык суу каналдары тазаланды. Президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Канат Жумагазиевдин айтымында, өлкө жетекчилиги биздин калктуу аймактардын тазалыгына жана көрктөндүрүлүшүнө өзгөчө көңүл буруп, жергиликтүү элдин экологияга болгон кайдыгер эмес мамилесин кубаттайт. Мамлекет башчысы демилгелеген жашыл мурас өнөктүгүнүн жүрүшү экологиялык коопсуздукту камсыз кылуу жаатындагы мыйзам актыларына айрым өзгөртүүлөрдү жана кошумчаларды киргизүү зарылдыгын көрсөтүүдө. Маселен, төмөндө сөз болуучу Нарын шаарындагы көрктөндүрүү жана жашылдандыруу аракеттери бир катар тоскоолдуктарга кабылды. Алар жана жасалып жаткан иштер туурасында кененирээк кесиптешим Бөлөкбай Шеримбеков баяндайт. Бүтүндөй нарындыктар түп көтөрүлө жаш көчөттөрдү отургузуп жаткан Жуман Акмалиев атындагы сейил багындагы карт дарактар эчак чирип, үлп этип соккон жерге туруштук берери күмөн. Ошондон улам алардын ордун жаңыларына алмаштыруу чечими кабыл алынган. Бирок жаратылышты сактоо жана коргоо жөнүндөгү мыйзамдар ага дароо эле жол бере бербейт. Бул жерде кыркыла турган, мыйзамсыз кыркыла турган эчтеке жок. Кыркып туруп ордуларына только отургузганга бул жаңылаталы деп башын эметип атабыз да, сокланып. Экология кызматкерлери өтүп бараткан кишини басып калмайынча рухсат бербейт экен да. 70 жылдан берки убакытта өскөн бактар бар экен. Ошонун ордуна бир көчөт, бир бак кырсак, ордуна 3 көчөт тигели деп пландаганбыз. Ошондой эле жашыл массивди сугат суулары менен камсыздоо чоң маселе. Анын өп чаптыгынан Чакан каладагы 17 сейил багындагы жана 7 гүл бакчасындагы бак дарактардын бир бөлүгүнөн анча деле пайда жок. Бакта жараша көкөйгө көк ташта тийген ушул көйгөйдөн арылуу жаатындагы аракеттерден акыры натыйжа чыкчуудай. Бүгүнкү кубаттуу суу насостор алынгандан тышкары ички ирригациялык түйүндөр оңдоп түзөлөрдөн өткөрүлгөн. Мындай көрүнүштөн 2100 көчөттү батырган Жуман Акмалиев атындагы сейил багы да кур эмес.
Жаңы биз 80 000 сомго насос алып койдук. Будан чыккан суу аябай көлөмдүү суу чыгып атат. Буну менен парктын батыш жак тарабын сугара турган болсок, күнчүгүш тарабынан дагы 2 жыл башта суу түтүктөр менен суу алып келгенбиз. Ал дагы мындай күрбөлдүү суу, аны менен парктын чыгыш жак тарабын сугарабыз деп турабыз. Суу жетиштүү, буюрса бул дарактардын бардыгын толугу менен көрктөндүрөбүз деп ойлоп атабыз. Ал эми бул жолу Теңир Тоо жергесинде көчөттөрдүн жетишсиздиги байкалбады. Мында демөөрчүлөрдүн жана ар кандай эл аралык уюмдардын жакындан жардамдары опол тоодой эле болду. Алсак, Жакшыл Мурас өнөктүгүн ар тараптуу колдоого алган Агахан фонду өлкөбүзгө аркыл багыттагы карагайлар менен бактарактардын 34 000 тартуулоду. Мунун 3 000ден ашыгырагы Нарын шаарына таандык. Жаналар аталган мирикменин алдындагы тоолуу аймактарды өнүктүрүү программасы тарабынан берилип отурат. Биз Нарын шаарынын инфраструктуралык долбоорлорун колдоону максат кылып жатабыз. Мисалы, жолдорду жакшыртууну жана айрым сейил бактарын жаңыртууну көздөөдөбүз. Алардын арасында калаанын калкын таза суу менен камсыздаган Ак Бечил суу бөлүштүрүүчү жайынын тегерегин жашылдандыруу да белгиленген. Анткени ал жердеги бактарактардын азайышынан суунун да азаюу коркунучу бар. Негизи Нарындын тажрыйбасындагы ушул долбоорлорду республикага да жайылтсакпы дейбиз. Облус борборундагы жогорудагы алгылыктуу аракеттер райондордо да өкүм сүрүп, быйылкыга Теңир Тоодо баш аягы 300 000ге жакын көчөттөрдүн тегилери күтүлөт. Алар нукура элдик жумушка айлангандыгы менен өзгөчөлөнүүдө. Буюрса, келечекте Нарын шаарынын көркүнө көрк кошо турган мына ушул сейил бакына Элтир мамлекеттик каналынын атынан биз дагы өзүбүздүн көчөтүбүздү отургуздук. Бүгүн Улуттук жазуучулар союзунун кезектеги 16-чы съезди өттү. Ага республика боюнча бардык мүчөлөрү катышып, жазуучулар союзунун төрагасы Нурлан Калыбековдун аткарган иштери боюнча отчет угулду. Белгилей кетсек, ал уюмду 2019-жылдан бери жетектеп келген. Иш чаранын соңунда жаңы төрага шайланды. Улуттук жазуучулар союзунун төрагасы отчеттук мезгил ичинде алгылыктуу өзгөрүүлөр болгонун белгилейт. Өлкө башчынын тескемесине ылайык 1,5 миллион сомдук коммуналдык кызматтарга ижара акысына болгон карыздар толук төлөнүп, 2007-жылы жазуучулар союзуна берилген имаратты оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Улуттук жазуучулар союзуна былтыр 15 миллион сом каражат бөлүнүп, бул жыл сайын алмакчы. Бир эле улуттук жазуучулар союзу эмес, жалпы чыгармачы союздарга да өзүнчө каражаттар бөлүнөт. Анан биз буга чейинки жазуучулар союзунда Алыкул Осмонов акындарга, Тоголок Молдо атындагы Балдар Адаев эле сыйлык бар эле. Биз прозаиктер үчүн Мукай Элебаев атындагы, котормоштор үчүн Узакбай Абдыкаев атындагы, сынчылар үчүн Болот Акматов атындагы сыйлыктарды уюштурдук 100 000 сомдон. Анан Алтын калем деген жазуучулар союзунун ардак дипломун биз улуттук сыйлык айлантып, жылдын маданият министрлиги менен бирге сыйлык уюштурулуп келе жатат. Ошондой эле учурда кыргыз акын жазуучуларынын мыкты чыгармаларынын котормолорунун китептери жарык көрүүдө. Чыгармачыл инсандарды колдоо, айрыкча жаш калемгерлерге көңүл буруп, аларга дем берүү үчүн түрдүү долбоорлор, мастер-класстар өткөрүлүп жатат. Бизде кийинки мезгилде жазуучуларга болгон мындай бурулуштар болуп жатат. Буга чейин Кыргызстан Улуттук жазуучулар союзу өздөрү отурган имаратта арендада отурган. Былтыркы жылдан бери, былтыркы жыл 15 миллион өкмөтүбүз бөлгөн болсо, быйыл 25 миллион акча бөлүп, биздин ушул адабий казынабызды байытууга өтө чоң мамлекеттик камкордук болуп жатат. Орто жерде таптакыр көңүл бурулбай калган мезгилдерде болгон. Анан эми албетте жетекчилер өкмөтүбүз камкордукка алып турса, иштеп бербеске эмне экен. Анан жазуучулардын дагы талантына талант кошулуп, шыгына шык кошулуп, демине дем кошулуп дегендей, ошол бир турмушубуздагы болуп жаткан жакшылыктарды гана чагылдырып, ошолорду жазып, жакшы бир канаттуу поэзияларды жаратып турганга мүмкүн деп ойлойм. Жыйындын соңунда Улуттук жазуучулар союзунун төрагалыгына мурунку билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиев шайланды. Эске салсак, быйыл Улуттук жазуучулар союзунун түзүлгөндүгүнө 90 жыл толду. Айдай Ташубекова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.
Учурда Түркиянын ар аймактарында кыргызстандык мекендештер жашап жана эмгектенип келишет. Алардын арасында спортко кызыгып, машыгуу менен бир катар турнир, чемпионаттарга катышып, ийгилик жараткан жаштарыбыз дагы бар. Алардын бири Айтемир Акимов. Анын бокстагы биринчи кадамдары тууралуу Мурат Жолукеевдин материалында. Айтемир Акимов 17 жашта. Өзү Анталия шаарындагы мектеп-лицейдин окуучусу. Кичинесинен тырышчаак, сергек жашоону жактырганын байкаган ата-энеси уулун спорттун бокс түрүнө беришкен. Биринчи жөн гана ден соолугу үчүн пайдалуу деген үмүттө машыга баштаган биздин каарман бара-бара бокска башоту менен кирип, биринчи ийгиликтерди жарата баштады. Бокс өзү күчтүү болушту, согушканды үйрөтөт. Бокс эркек адамдын спорту. Шо мага кызык жагат. Саар менен 5-6да туруп 1 саат жүгүрөм же 2 саат жүгүрөм. Кийин окушка барам. Окуштан чыгып үйгө келем. Ока чейин кийин тренировкага барам. Достор, Анталия калаасындагы атайын лицейде окуган окуучулар үчүн уюштурулган бокс боюнча турнирге келдим. Себеби бир нече мүнөттөрдөн кийин ушул сиздер көрүп турган рингке Кыргызстандын намысын коргош үчүн биздин жигитибиз Айтемир Акимов чыкмакчы. Айтемир алгы! Айтемирдин алдыга койгон максаттары чоң. Келечекте ал ийгиликтерге жетишип, мекени Кыргызстандын желегин чет элде желбиретүүнү эңсейт. Ал үчүн талыкпай, чарчабай эмгектенүү үстүндө. Кыргызстанда туулуп өскөн, дүйнөдөгү бул спорттун түрү боюнча мыктылардын алдыңкы сабында турган Дмитрий Бивалды кумир тутуп, ошондой бийиктиктерди багындыруу анын алдыдагы максаттары. Менде талант бар дедим. Мен иштейин дедим. Менде дисциплин да бар экен дедим. Ошондо иштеп баштадым. Дмитрий Бивалды ошо менин эң жакшы көргөнүм боксерчу, ошонун стили баса жагым, мага жагат, ошондой. Ошонун стилин үйрөнүш үчүн иштейт. Анталиядагы кыргыз коому 2 жылдан бери өз ишин алып барып, мигранттардын орчундуу маселелерин чечүү менен биргеликте боордоштор катышкан ар кандай иш-чараларга активдүү колдоо көрсөтүп келишет. Бүгүн дагы бул жерге Айтемирге дем күч берүү үчүн кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү келишкен. Анталияга келип, мындай үнлүү бир спорт таймашууларга катышкан биздин кыргыз спортчуларыбызды дайыма колдоого, жандарында турганга аракет кылабыз. Диаспорабыз чоң буйруса, ошондуктан эжелерибиз деле келет, баягы улуттук кийимдерибизди кийип, элечек менен баягы кыргыз байрагын желбиретип турганда кадимкидей дем берилет экен да биздин спортчуларга. Ошондуктан бул буйруса жакшы бир адатка да айланды. Жалпысынан ана тоодон алыс жүргөнүнө карабай, Ататүрктүн намысы үчүн аракеттенип, спорттогу алгачкы кадамдарын Кыргызстандын кызыл байрагы менен баштап жаткан мекенчил жигитибиз Айтемирге ийгилик каалап кетмекчибиз. Мурат Жолукеев, Күмүшбек Куттубеков, УТРК Чүй. Бишкекте Ханманас кубогу үчүн дзюдо боюнча 9-эл аралык турнир өтөт. Муниципалитеттен билдиришкендей Мелдеш 27-28 апрель күндөрү Газпром дене тарбия ден соолукту чыңдоо комплексинин базасында 2004-2006 жылдары туулган улан кыздар арасында өтмөкчү. Турнирге Казакстан, Өзбекстан жана Россиядан келген спортчулар катышат. Белгилей кетсек, иш-чараны Бишкек шаарынын мэриясынын дене тарбия жана спорт, туризм жана жаштар менен иштөө департаменти күрөштүн спорт боюнча улуттук дзюдо федерациясы менен биргеликте уюштурулууда. Мына ушундай жаңылыктар бүгүнкү күндү жыйынтыктады. Бул жана башка жаңылыктарды кененирээк УТРК Чүй телеканалынын социалдык баракчаларынан таанышсаңыздар болот. Ал эми алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын.